Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Ноокат районунун Кулатов деген айыл аймагына келдим. Бул кайсыл айыл болуп калат, энелер? Кулатов айылы. Кулатов айылы, Апшыр Ата деген айылы. Кулатов айыл өкмөтү болуп эсептелинет, айыл аймагы болуп эсептелинет. Апшыр Ата, менин маңдайымда бүгүнкү кутталуучу 94 жашка чыкты дедиңиз, э? 93 жашка. 93 жашка чыккан энебиздин кыздары тосуп алды, кыскасы. Ак кыз эненин кыздары. Ак кыз энебиздин кыздары. Укмуш айыл, укмуш, чынын айтканда, сонун болуп турган, чирелип турган маалы. Азыр биздин программага ушу менин дагы апам татыктуу, ушул таберик болуп калсын деген максатта буйрутма беришкен. Мен ошол буйрутманын негизинде мен ушул айыл өкмөткө, айылга келдим, кыскасычы. Кандай отурасыздар? Жакшы отурасызбы? Мындай отуруп турайлы, жолдон бир аз четирээк, а? Кандай дейсиздер? Бул идеяны ким көтөрдү башта? Сиз көтөрдүңүз, э? Ким коштоду? Анан бир туугандарым коштоду. Анан ширелишип туруп, анан кийин бир максатка жетип отурасыздар. Анан Россиядан үкөлөрүм бар, Бишкекте үкөлөрүм бар. Төрт уул, беш кыздын энеси. Тогуз бала, э? Тогуз бала. Чеберелердин саны жок, кудайга шүгүр, неберелер. Ооба, ал чеберелердин, неберелердин, кыбыралардын саны улана берсин. Улана берсин. Аны Алла Таалам чектебесин, туурабы? Чектебесин, жашасын. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул ак кыз энебиздин, 93 жашка чыккан энебиздин улуу кызы, сулуу кызы деп деле койсок болот. Андан кийинки сиз канчанчы кыз? Мен экинчи кызы болом. Экинчи кыз. Сиздин атыңыз Ажар. Ажар. Сиздин атыңыз? Чынара. Чынара. Ажар, Чынара деген эжелерибиз менин алдыма тосуп чыкты. Азыр эми убакытты созбой, эртерээк жакшылыктын эртегеси жок деп коет, энебиздин алдына кирип баралы. Бирок энебиз билеби, билбейби? Азыр билди да. Азыр ушул саналуу секундтарда билип калышты. Билип калды баягы. Шарлар делгенден гана билип калды. Мейли. Эми шарлар делгенден кийин ал деле эмне акыл эстүү жан да, ысык жан да, бирок мисалы айланада эмне болуп атканын сезет да, туурабы? Жүрүңүздөр, анда кирип баралы. Бисмиллахи, гүлдү алып алалы. Гүлдү алып алайын. Мына ушул, урматтуу көрүүчүлөр, биз да кур кол келген эмеспиз. Мына ушул программанын ичинде камтылган гүлдү жакшынакай кылып туруп алып, анан кийин кирип бараткан чагыбыз. Жүрүңүздөр кана. Басыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, ар бир эне мына ушундай сыйга, мына ушундай урматка таттуу. Акам менен жеңем, Бишкекте жеңем менен акам экөө да. Алар дагы ушул иш чаранын демилгечи топторунун баштабында, сап башында турат, а, мисалы, кудай буюрса. Урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай кылып шарларды илип, эки жагын кооздоп, иреттеп баштапсыздар да. Ооба, сен келет деп. Жакшы. Энебиз каякта отурат, энебиз? Биякта. О, мына жерде суйкай энебиз отуруптур да. Кандайсыз, энеб? Жакшы отурасызбы? Мен маңдайыңызда турам. Түз карай бериңиз мынакей. Кандай отурасыз? Жакшы отурасызбы? Шүгүр, отурам. Бул «Менин энем» деген программа. Жалаң энелерди мактайм, энелерди даңктайм да, эне. Ошол энелердин катарына сиздин балдар, кыздарыңыз дагы менин дагы апам татыпты деп мына ушул күндү уюштуруп атат иш чараны, эне. Айнан, бактыр. Жакшы отурасызбы? Аман эсен, күлү күчтүү. Кудайга шүгүр. 93 жаш деп эч ким ойлобойт го, эне, жап-жаш бойдонсуз, эне. Бетте тырыш жок го бетте, эне. Жап-жаш бойдонсуз го. Ошолдон бастада тунук суу ичем да. Таза тамак жейм, тунук суу ичем деп коюң. Ай, рахмат. Мынау гүлдү бир жакшылап сизге бир гүл көтөрүп келдик мынакей жаныңызга, мынакей кызыңыз тапшырган атат. Кичине кол чаап турабыз, барыңыздар, чогуңуздар эми, барыңыздар, айтыңыздар. Майрамыңыз куттуу болсун. Майрамыңыз куттуу болсун. Ай, рахмат, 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 мына Биз урматтуу сизди көрүүчүлөр. айтпаганыбыз үчүн бизди кап этпейсиз. Ооба, бул сюрприз да. Сюрприз бул энди. Заманыбыз тынч болсун. Келини, бияк келини. Азыр иш чаранын башында өөп жутташуулар башталып кетти, бирок кайра башынан сөз сүйлөп туруп баштайбыз. Себеп дегенде бул жакшы көрүнүш. Бул логотипти биз сиздерге бир орнотуп бердик да. Кудай заманыбыз тынч болсун. Дасторконум нанга толсун. Ойноп күлүп жүргөн балдарым аман болсун. Арчалуу ушагым болсо экен. Ойноп күлүп жүргөн балдарым аман болсо экен. Э, Кудая, шу балдарымдын жакшылыгын көрөйүн, балам. Ана ушунча жашка кирдим. Беш кыз, төрт уулум бар. Шулар бактылуу болсун. Омурлары узун болсун. Сапарлары бекатар болсун. Чеберем бар. 31та чеберем бар. 45те, 50те неберем бар. Энебиздин акылын карап коюң, а? Шулардын жакшылыгын көрөйүн, балам. Айланайын. Кыргыя кусса, кыргыя кусса көкөлөп. Кызды бактым пепелеп. Кыйматтуу тайне болоюн кызымдын кызын жетелеп. Улар учат көкөлөп, уулум бактым пепелеп. Урматтуу эне болоюн уулумдун уулун жетелеп. Ой, айланайын. Бактылуу болойлу. Ушул жакшы күндөрдү, заманыбыз тынч болсун, баракат пайыз берсин, инсап иман берсин, пашаларыбыз бактылуу болойлу, ушу башаларыбыздан тынч болсун. Кудай баардыгын ойноп күлүп эсен болгула, балам, бактылуу болуп жүргүлө. Оомийин айткан сиз, урматтуу көрүүчүлөр, ак кыз энебиз өзүнүн жарылган, агынан жарылган батасын алгач берип алды. Бул эми иш чаранын башталышы эле. Мына азыр тогуз баланы төрөп, эрежеге жеткирип, анан ошол заманда кандай турмушту баштан кечирдиңиз? О жумушту айтсам, трактордун ташын тердик, жолду каздык, каналды каздык, маша ордук, дорога ордук. Ушундай кыйынчылыкты көп тарттык. Согуш маалда мен 8деби, 9да экенмин. Ушундай кыйынчылык тартып, ушул күндү көргөнүмө мен калла шүгүр. Ушуларды багып, ушундай тарбия кылып, Алла Таала мага берген балдарым бактылуу, кыздарым бактылуу болсун, небере чеберелерим, балам. Заманыбыз тынч болуп, ойноп күлүп жүргүлө. Омин, Кудайым, бактылуу болгула, балам. Эне, о замандын турмушу менен бул заманды салыштырып өтсөңүз, кандай эле сиздердин маалда? О заманда үйдө ундуям сузуп алып кетет да, согуш болуп атат деп. Тамаша деп чөптү койбойт да, атка беребиз деп. Ыйлап калган апаларыбыз, ыйлап калган, ошондо 8де экенмин да. Ыйлап калганмын. Аттеңелет, мындай күндү көрөм деп ойлогон эмесмин. Алла Таала көрсөттү, көрүп атам, балам. Жакшы күн болсун, жакшы жыл болсун. Айнанайын, балдарым жибектей болсун, келиндерим чүрөктөй болсун. Келиндерим, балдарымды ойнотуп отурайын, төрдө келиндерим жүдөтпөй. Айнанайын, шуларды жакшы көрөйүн деп тилеп отурам. Айнанайын, шулар жакшы болсо, мен жакшымын, балам. Айнанайын, заманыбыз тынч болсун. Шүгүр, шугайым ушунчалык жүргөнүмө, айланайын. Мана азыр неме жейм десең, бар, балам. Ой, биздин ауылда эч бала жок эди, балам. Ушундай жалаң оро эдик. Ушунча нан берет эди. Арпа нан. Ошону жейт эдик. Мана азыр нан аш көпүрөк. Дарбыз, коон, помидор, бадыраң дегенди көргөн эмессиздер. О бадырың каякта? Карды той эле тойбойт эди. Бадырың дейсиң. Мана азыр Кудайга шүгүр, ушуну көрсөткөнүгө, балам. Алла көрсөтүп атат. Кудай ушу жашка бергениге эми шүгүр, балам. Кудайга шүгүр, ушунча балам, беш, төрт уул, беш кызым бар. Бактылуу болсун, шулар бактылуу, мен бактылуу, балам. Айланайын. Өмүр узун болсун. Мына ушунча жашка кирип, ушундай кыйынчылыктарды көрдүм, балам. Ой, канал каздым, урак ордум. Жолду кетмендеп, мына жолду кеттертик, кетмендеп. Бой-бойдун каналын каздык, кетмен менен. Жатып казганбыз бой-бойдун каналын, лумкаттын. Мана энди азыр нанды алып жешкем. Зеригип отурат келиндерим, балам. Айланайын. Жыргал заман, кыжалат болгон. Заманыбыз жакшы болсун. Инсап берсин, балдар кыздарыма узун өмүр берсин, небере чеберелериме Кудай бактылуу, ушулардын жакшылыгын көрөйүн, балам. Заманыбыз тынч болсун. Оомийин. Энебиз үчүн кол чаап коебуз. Мына бир аз тарыхты мисалы божурап өттү. Себеп дегенде, энелер айтып атат, мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушул ноокаттыктар көрүп аткан болсо, мисалы, ушул Кулатов районундагы бүт арык издери, чабык иштери, кыскасы, ушул энелердин колу менен, бутунун изи менен ушул жерде калды да бүт мээнеттердин баардыгы, туурабы, эне? Мына ушул өрөөндү өрөөн кылган, айылды айыл кылган мына ушул инсандар, урматтуу көрүүчүлөр. 93 жаштагы де илгерки тарых таржымалын бир аз коурап, мисалы, ошол мезгилдерди айтып өткөн ак кыз энебиздин өмүрү узун болсун, 100 жаштык тоюңузга да келем, Кудай буюрса, бакылдап шакылдап, эне. Кааласа, Кудай кааласа, балам, айланайын. Заманыбыз тынч, балдарым өмүр берсин, бактылуу болсун, заманыбыз тынч болсун, балам. Айланайын. Нан көп болсун, тынчтык болсун биринчиден. Айланайын, жакшы жылдар болсун. Эне, азыр мурда бир жакшы, бир чоң идеология бар эле да, мисалы, нан болсо ыр болот депчи. Азыр жаштар нан жебей калды да, бирок ушуга эмне дейсиз? Семирип кетем деп. Семире турган убактыбыз хамма жок бар. Биз түндөсү кир жууп, түндөсү нан жаап, таң ата эле ишке кететтик, орок оробуз деп. Эй, балам, азыр заманыбыз ушулам, алдашпайлы. Заманыбыз ушундай, тынч кетсин. Кудай инсап берсин, баары жаштарга инсап берсин, балам, ыймандуу болсун, мээримдүү болсун. Ажыга барганбы? Ажыга барганбы? Ажыга барганбы? Мен сүйлөгөнгө. Эне, Барбаган, энди барат. Мына ушул 93 жашка чейин бир топ туулган күндү ар кандай форматта тостуңуз да, мисалы үчүн, тоого чыктыңыз, шаарга барып кафеде отурдуңуз. Бул жолкусу, мисалы, бирөө жарым сизге айтып эле, ушул программага тартабыз, таберик болуп сактап калабыз энебиздин элесин деп. Тоуда жүрдүм, мал багып, тамекиге 50 жыл иштедим, тизип, ушу балдар менен. Тамекиге 50 жыл иштедим. Тоуда жүрдүм, мал багып, балам. Барбаган жерим калбады, кылбаган ишим калбады. Канал каздым, жолду оңдотту. Орок ордум, комбайн ташын тердим. Путу да каякта, жалаң пут. Тууда эч беле жок. Ой, ошолорду кылдык, балам. Эне, ошол маалда ошончо, мисалы, эшикке чыгып, эркек болуп, үйгө кирип, аял болуп жүрдүңүздөр да, мисалы, ошондо эч кандай жалып кылган эмессиздер эч кимге. Жок, кимге кылабыз? Эч ким. Мисалы, абышкаңызга же болбосо кайын журтуңузга, мисалы үчүн, эч кандай жалып болгон эмес да ал убакта, туурабы? Ал убактагы тартип бекем болгон, туурабы, эне? Да. Айнан, Алла жеткирди, жеттим да эми, Кудайга шүгүр. Шулардын жакшылыгын көрөйүн, шулардын алдыга кирейин деп отурам. Энебиздин ар бир сөзүн эмнеге жазып атабыз, зерикпей? Себеп дегенде, ушул көз ирмемдер сабак болуп калсын деген иретте жазып атабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин, ошо касиеттүү энебиздин сөзүн тетрадка ручка менен же болбосо компьютериңизге, мисалы, ноутбугуңузга сактап коюңуз. Кандай турмушту баштан кечирген бул энелердин таржымалын китеп кылып жазса дагы түгөнбөйт, а, эне? Жалаң пут тамеки көтөрөт элек, жок немеге салып алып, монеттен чаң. Замбар. Замбарга салып тамеки көтөрөбүз. Шону алып барып, жалаң путта палпылдап чаң. Шону алып барабыз, ондой кылсак урушат. Нан ананчадан нан тиет, ушунчадан нан берет, иштегенге жараша. Балам. Эне, ооруп калганда эмне кылчу элеңиздер анан, ошентип түнү күнү иштеп атып? Ооруп калсак, эми тапканыбызды жеп отурабыз. Эч бала жок болсо, сыймап алып кеткен да. Арпанын саргырган жеринен апам алып келип, сарганган жер. Көчө кылып жанчып ичирген. Ону эми көрсө урушат эди. Аны дагы жашырып, жамынып алып келчү элеңиздер да, туурабы, бирөө жарым көрүп калбасын деп. Кудайым, эми Кудайга шүгүр, балам. Тынчтык боло берсин эми, жакшы күндү көрүп ушунча болом деп ойлогон эмесмин. Алла берди, болуп атат, балам. Кудайга шүгүр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиз чын чынына келгенде өзүнүн башынан өткөргөн күндөрүн айтып берип атат. Дөдөй катта балдарым. Ооба. Кыздарым мына беш кыз, төрт уулум, тогузда баланы ишке бактым. Ооба. Азыр канча балаңыз жаныңызда, канча балаңыз сыртта жүрөт? Канчасы жаныңызда жүрөт балдарыңыздын, канчасы сыртта жүрөт? Экөөбү жанымда жүрөт, экөөбү. Бири Москвада, бири Бишкекте. Бишкекте. Алар деле күн ара чалып сиз менен байланышып турат. Сүйлөшүп турат. Байланышат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей энебизди бир аз эми эс алдырайлы. Энебиз абдан сонун сөздөрдү сүйлөп берди. Бир кол чаап коебуз энебизгечи. Мынча тарыхты айтып бериш деле, мисалы үчүн, абдан кыйын болсо керек. Бул эми энебиз бир өзүнүн басып өткөн жолунун чет бучкактарын гана айтып бергенге үлгүрдү. Чынын айтканда, азыр сөздүн жүрүшүндө дагы бир кепке кезек беребиз. Ага чейин ушул өзүнүн кан жанынан жаралган балдар, кыздарына сөз берейли. Мисалы, эгерде бишкектиктер, москвалыктар дагы телефон аркылуу чыгам дей турган болсо, аларга дагы орун беребиз. Азыр эми улуу кызы, сулуу кызы, эң акылдуу болгон мен болом деп туруп, мына ушул эжебиз, мисалы, отурат энебиздин жанында. Эне, эже, мисалы үчүн, азыркы күндө сизден бактылуу адам жок да, чын чынын айткандачы, мынакей бешиңиз кашыңызда турат да. Келгениңе чоң рахмат. Энебиз жөнүндө бир кобуроп бериң. Ушул сулуу, бактылуу айым биздин апабыз, тогуз баланын энеси, ошончо небере чеберенин ушул алдыга алып жүргөн чоң эне, тайнеси. Эми ушул апамды дагы мындан бияка дагы өмүрү узун болсун, жакшы күндөрдө 100 жашка толгондой чакырайлы. Ушундай келип, жакшынакы күндөрдө баардыгыбыз бирге болойлу. Азыр эми мен өзүм ушу Пейишим апама өзүм ырдап берсем, а? Кол чаап коебуз, а, жаштакай эжебиздин ыры бар экен сөзүнөн кийин. Апам, жарыгым, жалгыз апам, жашоодо жөлөп жүргөн жанымда жакын апам, жанымда жакын апам, жүзүңдөн жылдыз жанган, жайдары жаркылдаган, жылмайып күлүп турса, ал менин эң бактылуу апам. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей ушул ырды, эне, эже, өзүңүз жаздыңызбы атайын энебиз үчүн? Эми жан дүйнөдөн чыгарып. Жүрөктө бар да. Жүрөктө бар. Ошол кыйладан бери ушул ойлоп жүрөт элем. Бул идеяны кантип ойлонуп калдыңыз күндөрдүн бир күндөрүндө, мисалы үчүн? Күндөрдүн эми бир күндөрүндө ушул мен баягы телефонду көп көрөм, менин ден соолукка байланыштуу. Анан карасам, ушу чыгып көп энелерди ушундай дубаларын алып аткан экенсиң. Анан мен айттым: ушул балага бир звонок кылсам, менин дагы дүйнөдө бир гана, жалгыз гана алтын апам бар. Эми ажыга жөнөтө албасак дагы, канча кыйналган күндөрү болгон, бизди багам деп тогуз баланы багыш оңой болбогон да. Сиз улуу кыз катары ошолордун баардыгын баштан кечирдиңиз деп туурабы? Ошо, анан бизди курсагыбызды тойгозуп эле, кардыбызды тойгозуп эле, анан баардыгыбызды уктатып коюп, апам саар турсак нан бышкан болот, саар турсак оокат бышкан болот, бири бизди кыйнабай баккан. Ушул маалга чейин, азыр дагы мага телефондо бир күндө эки марта чыкпаса, көңүлү көнчүбөйт. Болбойт да, болбойт. Ошол, ошон үчүн дүйнөдө эне болуш керек экен. Эне бул табылгысыз байлык экен, эне сөз менен айтып өткүсүз байлык экен да. Дүйнө топтогуча, мал мүлк топтогуча, эненин көңүлүнөн дубап калыш керек экен. Ошол эле эң бир эненин дубасын алган адам көгөрөт. Эне карыса, кайсы баласы ооруса, кайсы баласы эмне болсо эле, ошол энеси ойлойт экен да. Айтат экен го энеге: 10 балаң болсо, эми кайсы балаңды жакшы көрөсүң десе, эми ушу кайсы балам эле ооруп калса, ошону жакшы көрөм дейт экен энечи. Карап коюңуз, э. Ошондой карасаңыз экен. Ооруган баламды жакшы көрөм деп. Күнү түнү ойлоп, күнү түнү баардыгыбызды ойлойт экенбиз. Биз тирилик деп, бала чака, үй жай деп, жашыбыз менен 60тан өткөндөн кийин, анан кийин өзүң эненин аркасынан эне тайны чогуну болуп, анан көп эки жака чыга албай калганыңда, анан өзүңдүн апаңдын кадырын анан билет экенсиң. Ого чейин? Ого чейин жок. Ушул баягы Ошо. кыдырбаны кыдырып, турмуш тиричилигин айналып, бака чака болуп жүрө Балаңды бересиз. багасың, кызыңды бересиң, ондой мындай болот экен. Бирок 60тан өткөндөн кийин адам эненин жанында өзүң көргөн эмеси болуп калат экенсиң да, орун басары болуп калат экенсиң. Ошон үчүн дүйнөдө мен апам эң бактылуу апа болушун каалайм. Биз апама кандай жаман күндөрдү эми көргөздүк, эми тентектик кылдык, эрке болдук. Жаштык, мастык жаштык, дегендей. Мастык, мынаны кыл десе, кылбай койгон күндөрүбүз ам болгон. Ошон үчүн энди бул алтын апам колдору ушу бизди багып жүрүп чарчады. Азаматсыздар. Анан менин Москвадан эки кызым ошол кечээ тайнесиге эме кылыптыр, ошо колуга мындай кылып, шакек алып, Москвадан менин эки кызым анан жөнөтүп бериптир. Көрүүчүлөр. Ошол. Ажар эжебиздин Москвадагы эки кызы мына ушул ак кыз энебизге арнаган жакшынакай шакегин атайын Москвадан берип жибериптир, аманатын көрсөтүп атам сиздерге. Бул да болсо энебизге болгон сый жана урматтын белгиси деп эсептейбиз. Энебиздин сыр сандыгы мындай алтын күмүшкө толуп калган болуш керек буга чейин делечи. Толду, толду. Бирок мунусун ушул жолку туулган күндүн белгилөөсүн ушу менин эне программасына каттап коеюн деп, баардыгы бир ойдон, бир үмүттөн максат кылышкан. Азыр алдыдагы мүнөттөрдө ошол иш чараны сиздерге тартуулап жаткан кезим. Мына ушул улуу кызына кол чаап коебуз, э, мына жакшы сөздөрдү сүйлөдү. Эми энебиздин баскан турмуш жолун айтып берүү күн түн менен чектелбесе керек деп ойлойм, туурабы? Ага жылдар кетет, ага кылымдар кетсе керек деп ойлойм. Азаматсыздар, кийинки сөз сизге берейинби, эже? Кана, канчанчы кыз болосуз? Апама кааларым узун өмүр болсун, чын ден соолук берсин, узак дөөлөттө болсун, биздин бактыбызга апам бар болсун. Беш уул, төрт, беш кыз, төрт уулду төрөп, эрезеге жеткирип, баардыгын үйлүү жайлуу кылып, небере чебере көрүп отурат. Апамдын жашыны дагы биз дагы басып, мындай жакшы жолдордо жүргүбүз келет. Апама ушундай жакшы нерселерди каалайм, дүйнөдө баардык жакшы нерселерди каалаймын. Аллахым ушул дайыма ден соолугун берсин, биздин бактыбызга бар болуп. Өмүрүн узун кылсын. Тойлорубуз да төрдө болуп, сарпайларды кийип, көркүн болуп отура берсин сарпайлардын. Бирок атам дагы 85 жашта өтүп кетти. Эми жакшы, атам дагы жакшы жашады, бирок атам дагы жанында болгондо биз аябай кубанычтуу болот элек. Бейишин берсин. Аллахым эже. баардыгы. Аллахым бейишин берсин ушул. Балдары энди жакшы жаштарды көрсүн. Акаларым Москвада, Абдырзак ака менен жеңем бар, олар дагы кечеден бери куттуктап, неме кылып турат, азыр чыгып калышат. Эркин акам менен Чынар жеңем бар Бишкекте, өзүм уулум Москвада. Мен дагы беш кыз, беш фарзандым бар: үч уул, үч кыз, эки уул. Кудайга шүгүр, апамдын жолуну басып, ушинтип кетип атабыз. Апам бизди кантип баккандары гана, Аллахым шаягыдан дагы бере берсин. Мына жакшы күндөрдү көрүп отурат. Эми ушул апамга канчалык мээнет неме кылсак дагы, жетпейбиз да, акысын неме кыла албайбыз чындыгында. Туура айтасыз, туура. Ошондой. Айтасыз. Апам бактыбызга бар болсун, Аллахым жакшы күндөрдү берсин апам. Энебиздин баскан жолундагы урунтуу окуялардан айтып берсеңиз, мисалы. Биз энди кичине маалыбызда апам анда колхоздун маалында иштеп жүрчү эди. Тамеки да калат, мына полный огород бар. Атам экөө ошол огородду карашып, тамекиге барып, тамекини неме кылып келишет. Анан окуу башталат, окууга барып, окууга каалаган кийимибизди эмне болсо кийгизип үстүбүзгө, эч бир муктаждыктары жок баккан бизде. Миң марта шүгүр деймин ошо апам менен абама дагы, Аллахым, миң марта шүгүр. Ошентип жакшы күндөрдү бакты, биз эч качан кыйналбадык. Чоң ата, чоң энемдин үйү бар, олар дагы жардамдашып турушат эле. Анан абам бир уул болгон, үч карындашы болгон. Бир уул болгонуга апам бир эле келин болду. Калган бир келинден энди чоң энем төрт да небере келин көрүп, ошентип көбөйүп атат. Абам эми апам экөөнүн баккандарга биз жакшы күндөрдү бүт эле эстейбиз. Энди мектепке барганда сумкабызды алып, тамак жедиңби, балдар иштен келсе, тамакты печкени, ушу плитанын үстүгө коюп ысытып, газдын үстүгө коюп, шуну жеп кетти. Эч качан кардыбызды мындай неме кылып чыгарган эмес да. Биздин немебизде жүргөн, өздөрүнүн эмесин аябаса да, биздин немесибизде жүргөн да, балдарын тойго. Эже, кийин ошол ыкманы сиздер деле кылдыңыздарбы бала чакага? Ондо ошондой. Өзүңүздүн балдарыңыздарга, мисалы Турмушта үчүн. Энди ошентип баардыгын күйөөгө берди кыздарыны, балдарын үйлөдү, мына озурдап отурат. Бирок энебиздей мээнеткеч боло албайсыздар баары бир, туурабы? Энебиздин Ошого ошого жараша аракет кылдыңыздар, бирок энебиздей, мисалы үчүн, ошол аракеттерди дагы эле кыла албай келесиздер, энебиздей жетпейсиздер да себептен, ооба да. Карызбыз биз, төлөш кыйын эненин немесин вообще. Эми эне жөнүндө апама бир Бир ырдап берейин деп коюңуз да гана. Ооба, кол чаап коебуз, кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы көрүнүш. Ошол апама рахмат чоң биздин. Рахмат, мына кол чаап турабыз, мынакей өп дагы бул таберик. Шакегин алып, мынтип тагып койдум эле келе. Мына бул шакек, жашыл, сонун көрүнүп турган шакекти мына ушул тагып койдум эле дейт. Канчанчы кыз болосуз сиз? Мен 70-жылкы болом. Канчанчы кыз болосуз энеңиздин? 55ке кирем. Экинчи кыз болосуз, экинчи кыз болосуз, э? Энен кийин эки уул, анан кийин бул кыз да. Эжем, анан эки уул да, анан мен, менден кийин бир уул бар, анан уулдан кийин бул сиңдим, азыр үчүнчү сиңдим бияк. Татынакай чыгармаңызды угайлычы гана, кандай ыр даярдап келдиңиз экен? Ырымды ырдасам: Айылымды бүгүн эстедим, ак таңдан Кошулабыз. кеч келдим, апакем уйсап короодо, Айлымдан ойлоп кеч келдим, апакем кайда, мен кайда, адылым жашарым, сен кайда? Убакыт болуп табышмак, уктабай күндө далайга. Жолуган тентек балдарыбыз жогасын терип алганбыз, жок дүйнө менен алышып, жомоктон жаралганбыз. Апакем кайда, мен кайда, адырым жашырын, сен кайда? Убакыт. Куттуктагай күндө далайга. Ай, азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей ушул үч кыздын азыр кашында отурган энебиз ушунчалык өзүн бактылуу сезип турган учуру. Эми буга чейин деле абдан көп бактылуу көзөрмөндөр болгон, бирок мунусу өзгөчө деп эсептейбиз. Азыр мынакей экинчи кызынын сөзүнө ортоктош болдук, алгач улуу кызынын сөзүнө күбө болдук эле. Азыр эми мынакей кийинки кызына сөз берели агына. Үчүнчү кызы. Бог любит троицу деп коет. Үчүнчү кызы, мени абдан жакшы көрчү эле деп айта аласызбы? Мени жакшы көрчү. Жүдө эң сүйгөн кызы ушул. Жакшы көрөт мени, мен кудайга шүгүр. Кокогон, анан чоңойгон десе, колдон болот. Мен үчүнчү кызы болом, анан кудайга шүгүр, тогуз бир тууганбыз. Апам ушундай бизди эрежеге жеткиргенине Аллага шүгүр, шүгүр Аллага. Бул кубанычтын көз жашы, толкунданып, жакшылыктын көз жашы бул. Эне деген сиз үчүн ким? Сиздин апаңыз ушу бир мактаныч. Эненин кызы, сүйлөң. Энебиздин образын, энебиздин мүнөзүн сүрөттөп бере бериңиздер. Таппай калат экенсиң. Эне эми бул табылгыс нерсе да. Энебиздин алдында дагы эле жапжаш бир бөөк сыяктуусуздар да, дагы эле ошондой да энебиздин көз карашы менен айтканда, туурабы? Кантип чоңойтту, кантип бакты? Бизди эми эч нерседен кем кылбады. Азыр мынакей өзүңүз деле келин алып калдыңыз да, мисалы, туурабы? Неберелерим бар, келиним Неберелериңиз бар, бар. балдарыңыз бар дегенде жана башка. Ушу энебиздин кандай касиети, кандай мүнөзү сизде бар? Кандай бир сизде сапатын жуктуруп алдыңыз да? Энебизди өзүңүзгө окшоштурасыз да, мисалы, мен апама ушул касиети менен, ушул мүнөзүмө окшоштурам депчи. Кызы болгондон кийин окшойт экенбиз да. Шашмалыгы окшойт апама. Шашмалыгы окшойт Шашмалыгы энебизге. окшойт, тынбайт. Эч жаны жай албайт да. Апам ошондой, азыр ам таяк менен таш этип бир коюп, 15 мүнөт болду, эмне жоголуп атасыңар, көрүнбөйсүңөр дейт. Бул ошондой шашма. Шашмалыгы апама. Эми мээримдүүлүгүнө тартканбыз да. Мээримдүүлүгүн тарткан ошо. Биз эмне десек, эч нерсе десек, жок дебейт эди. Кем кылбады эч нерседен. Жок, эч нерсе жок. Элдин балдарынан артык кылса артык кылды, бирок эч качан кем кылбады. Жок, кем болгонубуз жок. Чоң ата, чоң энебиз бар эди. Бул кишилер эми өтүп кетти, жайы жаннаттан болсун. Бактылуу өмүр сүрдүк биз. Биз бактылуу жашадык. Энебиз менен жашоо кечиргенде жалаң бактылуу гана күндөрдү баштан кечирдиңиздер. Бактылуу эле күндөрдү кечирдик, эч нерседен кем кылбадык. Ошо. Апа, мен сизди жакшы көрөм деп качан айттыңыз эле? Мен тез тез эле келем апамачы, жакын жашайм, тез тез эле келем. Кечээ 5 күн болду келгениме, 4 күн болду келип кеткеним. Пешим апам, мен сизди жакшы көрөм десем, мен сени жаман көрөм деп коет мени. Ооба, эч качан эне, мисалы, бирөөлөр үчүн балдарын мактабайт, себеп дегенде көз тийип кетет деп ойлойт, ошо кызганат да, ошол сөз тийип да калбасын деп, мисалы, балдары жөнүндө көп дагы маалыматтарды сыртка чыгара бербейт. Булар энелер ичинен гана тиленет да Кудайдан, туурабы? Балдарым аман болсун деп, жүрөктөн тиленет да. Тилейт, жүрөгү таза, жүрөгүнөн тилейт да. Энебиздин ар бир өткөн күнүнө ичиңиз ачышабы? Ачышат. Бул дүйнөдө энебизсиз жашоо баркы жок. Элестете албайм да, мисалы Элестетиш үчүн. кыйын, а? Элестетиш. Мисалы үчүн, 100гө кирсем, менин жаш да. Ооба, туура айтасыз. Эң бир орманыбыз, ажыга жөнөтө албаган жерибиз көкүрөктө орман болуп. Бул ажылык энебиз өтөдү. Себеп дегенде балдарым бакты, эрежеге жеткирди, баардыгын орду ордуна койду да. Ошол экен. Ажылык ошол. Чоң Бул дүйнөдөгү ажылык. туруп, менин эң бир түзөткүсүз Балким эмки жылы буйруп калаттыр эне. Эмки жылы Кудай кааласа, жакшы ниет кыла берели, Кудай кааласа, эмки жылы Кудай кааласа, чогулуп туруп гана бир куплеттер болсун эми. Коюңуз эми. Капада боло бербеңиз, себеп дегенде эмнеге капа болосуз? Энебиз кашыбызда отурбайбы, жакшынакай болуп туруп сүйлөп, бечара жарылып отурат агынан. Бир ыр даярдап турабыз энебизге, жакшынакай кылып туруп энебиз ырдап берет. Кана? Кайсы ылдам эсинен чыгып калат экен. Энелер жөнүндө абдан көп ырлар бар. Эже. Колдоп коштойбуз да эжебиздин бир куплеттерине. Энелер жөнүндө ырлар көп, мындай да эсинен чыгып таппай калат экенсиң. Өзүбүз да, мисалы үчүн, эне болдук. Ырлар эсинен чыгып калат экен. Апамдай эне болуш кыйын да. Туура айтасыз. Бирок баары бир энебизге жетпейсиздер. Сайыздын тузуну жеген, сайызды көргөн апам энемдей болуш кыйын энебизге. Азыр мындай да ырам таппай калат экенсиң. Мен эмне деп ырдап берсем экен? Артыңдан кагылайын, алтын апа. Алыста жүргөнүмө сана тартпа. Алтын апам, болбочу капа. Мен үчүн кат жазам сага. Алтын апа, сана тартпа. Уулуң үчүн кат жазам сага, алтын апа. Ай, азаматсыз! Кана, өп жыттап коебуз, кол чаап коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүнүн кан жанынан жаралган кыздары ушунчалык төгүлүп отурат. Эмне дейт энебиз? Энебиз баардыгын мисалы тактап атат, а ким бар, ким жок дейт. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, алдыда үч эжебиздин сөзүнө муюп туюп бир жакшы орун бердим, убакытты бердим. Себеп дегенде, бүгүн ушул энебиздин балдар, кыздарынын сүйлөй турган күнү, энесин мактай турган күнү да. Чынын айткандачы, башка эч иш жок. Азыр менин маңдайымда ушул агабыз отурат, энебиздин баласы болсо керек, а кичине эң кичинекей баласызбы дагы эле? Дагы эле энебиз бар үчүн эч качан картайбайсыз. Конечно. Себеп дегенде, энебиз бар да, энебиз дагы сиз бар үчүн эч качан картайбайт. 50ге кирип атабыз, 18 бойдон жүрөбүз. 18 бойдон жүрөбүз мисалы. Тогуз жөнүнө чуркап чыгасыз ушул туруштарда. Энем кадимкидей чаап турат сизге: каяктасың, эмне жоксуң? Обязательно. Таяк менен анча мынча көчкө, жамбашка чаап турат. Бир саат көрүнбөсөң, кирет, эмне кылтасың деп. Ооба. Энебиз үчүн бир жакшы сөздөрдү, жүрөктөн чыккан сөздөрдү ыроолойбуз. Мынакей, сиздин сөздөрүңүздөр кийинки муунга сабак болсун. Столдор каякта экен эми? Энебиз мына, кудай кааласа, кудайга шүгүр, 90го кирип атат. 90 жашы куттуу болсун. Буга чейин кылган мээнеттери баардыгы көзүнүн алдында турат, элестейт. Союзду көзүнү көрүп, союзду курган кишилер ушулар да. Ооба да. Союзду курушуп, мына бала чакасы, кыздары, балдары чоңоюшуп калды баардыгы. Эң кенже уулум мен. Ошон эмне дейбиз, энебизге ден соолук берсин, апабызга узун өмүр берсин, ар дайым төрүбүздө жүрө берсин, аксакалыбыз болуп. Ушу бар, биз дамдүүбүз да, күчтүүбүз. Энебизди Азыр эми мына энебиз бар, мына бир туугандарым баардыгы келет. Сиздин колуңузда энебиз. Ооба. Анан энди энебиз өткөндөн кийин бир туугандар мындай чогултушам кыйын болот. Бул кемпир көзү баары жакшы, бизге баардыгын чогултуп турат. Энебиз эми генерал да. Генерал да. Генерал да. Мына ушул генералдын Штаб моя. сиздер солдаттар болосуздар мисалы. Чынын айткандачы, энебизди эмне берип багып атасыз? Жапжаш бойдон го дагы эле энебиз. Энебиз биз мен жесек, ошону жейт да. Демек, Тоого таза. чыгып чөжө кайтарат. Кадимкидей. Огородко чыгып чеснок чабат. Энебиз Гилас терет. күлүп атат энебизчи. Эне, гилас тересизби? Гилас терет. Гиласты учуга чыгып терем. Чөжө кайтарат. Эң кичине. Чөжө кайтарат. Жакаларын. Пенсияны болсо алып турасыз унчукпай, сыр бербей. Пенсия карта өзүндө да. Карта өзүндө. Сиздер бухгалтериясыздар. Энебизди мисалы айтат да, буйруйт да, мисалы, мага моундай тамак кылып бергиле, могу пенсиям тийди, моуну алып бергиле деп. Айда мисалы дейт. Туурабы же айландыр дейт? Айда дейт. Каяка пенсия түштүбү? Түштү. Меники толду дейт. Толду, кеттик, барабыз, алып келебиз. Айтканына беребиз. Отурабыз да ошо. Ооба. Сиздин апаңыз башка энелерден эмнеси менен өзгөчө, мисалы, мактаныч? Энди баардыгынын көзүгө жакшы да. Менин апамды башкалар эч окшото албайм. Мисалы үчүн, кандай Башкалар менен ошондой болсо касиеттери бар керек. да? Маяка келип болсо, сиз сүйлөп. Жок, аз токтоп туруңуздар. Азыр мына ушу интервьюну бүтүрүп алайлы, андан кийин ирети менен кетебиз. Урматтуу окуучулар, бул тарыхый баягы тасма болгондуктан, бир аз сүйлөп аткан адамга маани берип турабыз. Туура айтасыздар. Ошол эми бул ар кимдики өзүгө жакшы да. Мен мисалы үчүн эч кимге окшото албайм. Мисалы? Мисалы үчүн, мына эжемдер мээримдүү, жакшы карайт, мага күйөт. Бул кемпирдики башка да. Мисалы, сиз бир татаал ишти баштап калдыңыз деп коеюн. Бир түймөсүнө келгенде энебиз бир эле сөз менен чечип коебу? Ооба. Эмне кыласың дейт, башыңы оорутпа дейт. Бияка кыл, ону жака кыл деп эле бүтүрүп коет. Болду. А сиз азыр түнү менен ойлоп чыгасыз. Эртелеп Кандай эле кылсам дубасыны болот? берет, болду, ошону менен бүтүп кетет башы. И аягында бир бата берип коет, болду. Берет, ооба. Иш өзүнөн өзү кете берет. Өзү кетет, кудайга шүгүр. Атабызды көрүп калдыңыз беле? Ооба. Экөөнүн бир бактылуу күндөрүнөн бир божолоп берсеңиз, мисалы үчүн. Сиз ошолордун баарын өзүңүзгө сиңирдиңиз да. Мени. Атабыз кандай адам эле? Жакшы адам эле, кудайга шүгүр. Алла ыраазы болсун, жай жаннаты болсун. Мен энди жакшы күндөрү, мени үйлөгөндө экөө жүргөн да жетелешип. Куда түшүп экөө барган. А ол мезгилде кыйла жаш убагы. Кудачы экөө барып келип, мен пата тоюмда, тоюмда барышкан. Жакшы күндөр өткөн булар. Жакшы, мына, урматтуу көрүүчүлөр, эң кичинекей уулу. Эми калган балдар, кыздары, мисалы үчүн, турмуш тиричиликтин айынан, мисалы, талаада болуп калышты. Талаада болуп калышты. Мисалы, бул сюрприз болгондуктан биз, мен, мисалы, Бүгүн саар билдим. А өзүңүз да саарда Саар билдиңиз? Билдим мен да. Эжелериңиздин уюштуруп атканын саарда билип калдыңыз. Саар айтышты мага. Анан кандай кабылдадыңыз? Кандай кабылдайт эми, булардын айтканы закон да. А эжелердин айтканы закон, туура айтасыз. Битте штабта болгондон кийин. Кол чаап коюңуздар. Мынакей, иниңиздердин сиздерге болгон сый урматын туу чокусу деп билебиз, туурабы? Кээ бир үй бүлөлөр бар да, мисалы, иниси эжесин укпаган, эжеси агасын укпаган дагы үй бүлөлөр бар да, мисалы. А сиздердин үйүңүздөрдө мындай баардык айтылган нерсе закон болуп эсептелинет экен да. Энебизди апам, мен сизди сүйөм деп айттыңыз беле? Мен күнүгө эле айтам. Күнүгө айтасыз. Бутун жуугансызбы? Ооба. Кудай буюрса. Тырнагын алам. Тырнагын аласыз, анча мынча чачын тарап бересиз. Чачын тарап берем. Эркелейсиз кадимкидей, бутуна жатып алып туруп. Кыздарым азыр чачтарын тарайт, отургузуп алып. Кадимкидей эркелейт укам, балдардан Айтам, мен 18 жаш бойдон элем. Ошо да, азаматсыз, бар болуңуз, кучактап өөп жыттап коюңуз. Эненин жытындай жыт болбосо керек, туурабы? Урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз. Эң кичинекей баласынын сөзү дагы сиздер үчүн бир тадерик болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кыйналып кысталбаң деп мага дагы стол алып келип беришти. Биз эми азыр мына ушул маекти улантабыз сөзсүз түрдө. Бүгүн энебиздин туулган күнүнүн урматына абдан эми өзү энебиз үчүн маанилүү болгон адамдардын баары чогулду десек болот. Азыр, мисалы, эң кичинекей уулунун сөзүнө ортоктош болдук. Андан кийин келиңиздер, келиндердин сөзүнө, келиндерге бир Азыркы ушул жердеги аксакал келин ушул. Экөөсү Россияда. Келиндердин командири мен болом деп коем. Жок. Жалпы канча келини бар энебиздин? Төрт келин. Төрт мен келин бар. Үчүнчү келин. Сиз үчүнчү келинсиз. Сиз кандай келин болдум деп ойлойсуз, өзүңүз айтыңчы мындай. Мен кандай келин болгонумду энем айтсын да. Эне, мына үчүнчү келиниңиз кандай келин? Үчүнчү келин жакшы да. Үчүнчү келин баламды багып, бал неберелерин багып атат, жакшы да. Үйлөнүп келин алды булам. Кайнене болду. Жакшы. Эмне кемчилиги бар экен? Кемчилиги жок, балам. Кемчилиги айтпайт эч качан. Кемчилиги жок. Кемчил болсо эми кечирем. Энелер эч Төрттө качан. келиним бар, төртөө тең жакшы. Мынакей, эми келиниңиз кашыңызда отурат, бир сөзүнө конок берейли. Сиздин апаңыз кандай адам? Сиз эми кыз болуп калдыңыз да. Ооба. Канча жыл кызмат кылдыңыз буга чейин? 30 жыл. 30 жыл. А мына кол чаап коебуз. 30 жылдан бери ушул ак кыз энебизге кызмат кылган үчүнчү келинине сөз берели. Ооба, келинди жакшы кылган адам кайнене, жаман кылган адам кайнене дегендей, биздин жаман жагыбызды жашырып, жакшы жагыбызды ашырып, өтө сый урматтуу кайнене да мындан келди бизге. Эмнени үйрөндүңүз энебизден? Энемден көп үлгүлөрүн үйрөндүм. Мисалы үчүн? Турмушта бышырды. Мен мындай жаш келгениме, мектепти бүтүп эле турмушка чыкканыма, мен эч тирилик кылып көрбөгөн кыз болгонума, келгенде бар жокун камыр кылып, нан жаап, самса каттама, оокатты даамдуу кылыштарды бар жокту ушу келип, ушул жерге келип энемден үйрөндүм да. 30 жылда көп эле десе билесиз, мисалы, энеңиздин ачуусу келгендеги бир сөзү кандай сөз сүйлөнөт? Өтө катуу жини келип калганда эмне деп сүйлөнөт? Мен кулак сабаймын ончо деле. Эртең эле мен дагы уул алдым, үйлөсөм, келин алсам, мага ушинтип каяша сүйлөсө деген ойлор келет дагы, унчукпай эле калып кетем. Мен кайтар дүйнөдө туурабы, кайра кайтып келип калышы мүмкүн, туурабы, эже? Кайтаар дүйнө деп эме кылбаймын. Келиндер ушул программада ырдашат да, эгерде чындап кайненесин жакшы көрсөчү. Анан ушул келиндердин сиз деле кур калбасаңыз керек деп ойлойм да, мисалы үчүнчү. Келин эмес, кыз. Ооба да, мисалы, азыр мына ушул отурган эжелердин баары бул аманат. Булар бирөө бир бирөөнүн үй бүлөсү. Ошо. Бирок энебиздин чынын айтканда кан ажыралган чүрпөлөр. Бирок ошондой болсо дагы булар бирөөнүн аманаты. А негизги кала турган сиздер сөз болуп, ушул энебиздин уругун улантуучулар сиздер да. Келиндер абдан ырдайт да, мисалы, сиз азыр мындай чын жүрөктөн эгерде кайненемди жакшы көрөм, сүйөм десеңиз, бир куплет ыр чыгыш керек сөзсүз түрдөчү. Мен сөзгө жокмун да, ырдай албайм. Сөзгө жоксуз, бирок ырга бармын деп коюңуз. Жок, бир куплет эстесем, ырдап калайын, эмеде эстелик болуп калсын, анан адашсам күлбөйсүздөр. Макул, а мына кайнэжелериңиз отурат, мисалы, кайнэже эмес, эжелериңиз отурат. Ооба, эжемдер энди бизге бир туугандай эле болуп калган. 30 жылдан бери жакшы жан маанибиз сиңишип дегендей. Эжем мага кошулуп эме кылсын, голосу жакшы. Макул, мына ушул. Сиздер кошулуп, мен али Ажар эжебиз дагы көп ырларды билет экен, азыр кошулат сөзсүз түрдөчү. Бал болсоң, бачым, татайын, башымды сага катайын, махабатташып жүрөктөн, эй, бактылуу болуп жашайын, бактылуу жүрөктөн, эй, бактылуу болуп, бактылуу болуп жашайын. Ай, азамат, улантабыз Ажар эжебизге берели мына кийинки кезекте гана. Кай жерде жүрсөң, бир каксын, эй, кагышы эки, кагышы эки жүрөктүн. Ай, азаматсыздар, азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз, улайбыз. Эгер бар болсо, улап кете беребиз. Барбы? Оозуңузду Муратка бойдон калып калдыңыз да, ия? Жок. Мынакей, карап, кучактап, мынакей, бир чети сырдашыңыз, бир чети эң жакын адамыңыз, апа ордуна апа адамыңыз. Коюп чыктап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Кыздардын ордуга кыз. Майрамыңыз кут болсун. Бул эжелериңиз көбүрөөк сиздерге жакшы сүйлөйт өздөрүнө карагандачы, көбүрөөк сиздерге көп жакшылыктарды каалайт. Себеп дегенде, Ананчы, жакшы жагыбызды ашырып атса, жаман жагыбызды жашырып атса, ушуларды балам ботом кылып алайын дейт экен. Биз дагы энди кайнене болуп, энди билип атпайбызбы, биз дагы энди келиндерибизди жакшы жагын ашырып, жаман жагын жашырып дегендей. Азаматсың, келин эми ачылды, а мынакей, жана бир аз буулуп атты эле азыр мына. Ооба, дардын эми айтып атат эми. Ушул кыска дарди менен эле туруп турсун да. Чын, дард эмес, бул жакшылык нерсе да. Басып өткөн жолдун тарыхы да. Мисалы үчүн, сиз мисалы сыймыктануу менен айтып атасыз да, мисалы, мен ушундай кайненелүү болгонума, мисалы, сыймыктанам деп атасыз, туурабы? Бактылуумун да. Кайнене, кайнэжелерим бар, баардыгыбыз жакшы жаманыбыз бир сиңишип калдык. Үч да уулум бар, бир келин алдым, дагы эки уулум үйлөй турганмын. Ушул жерден өнүп өсүп атам да мен. Мына келди, ушул жердин кызы, ушул жерден. Ошол кийинки балдарыңыздын тойлорунда дагы бакыйып, Курманжанды аткай энебиз болгон ак кыз энебиз төрдүн көркү болуп турсун, ай, эне. Баардык тойлорду көрүң, эне. Жакшы. Конушкула. Конуш жок. Апам бар, кайне апам. Каяктан чалып атат бул? Бул Россиядан чалган. Мынакей, Москвадан кимиси болот? Кызы. Мынакей, өзүнүн кызы, ак кыз энебиздин кызы. Канчанчы кызы болосуз, эже? Мен төртүнчү кызмын. Төртүнчү кызы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Москва тынчпы, аман эсенсиздерби? Жакшы, Аллага шүгүр. Мен сиздин бейишиңиз болгон апаңыздын маңдайында турам. Кудай кааласа, азыр мына иш чараны дагы, Кудай буюрса, жүргүзүп, баштап жибердик. Сөз сизде, энебиз сизди карап отурат, тыңдап отурат, баштай бериңиз. Ооба. Туулган күнүңүз менен, бейишим апам. Болот. Апакем, менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгынын, алып барам сизге ак жолук, колума тийсе айлыгым. Айлык тийсе эле сразу салам дейт. Мейли, балам. Бактылуу бол. Сол болсун, өкүнүч күндөр болбосун. Өзгөлөр капа болсо да, апакем капа болбосун. Апамды Кудай колдосун. Азамат. Баракалла, рахмат. Жеңемин. Баракалла. Рахмат. Бул кубанычтын көз жашы. Улай бериңиз. Биз сизди абдан туура түшүнүп атабыз, абдан угуп атабыз. Ырыңызды бүтүрүп коюңуз. Азыр келет. Сагыныч гүлүн кечемин, сиз үчүн баарын жеңемин. Мүрөктүн суусун таба алсам, апаке, сизге беремин. Апа. Апау дейт. Төртүнчү кызыңыз. Бейишим апа, сизге аябай чоң рахмат. Бизди төрөп, ушу баардыгыбызды ушунчалык даражага жеткирип, бизди багып чоңойтконуңуз үчүн. Жазгүлүм. Алла сизден ыраазы болсун. Сиздин таманыңыздын астында, апа, сиздин ар бир күнү бизге кылган, биз үчүн кылган дубаңыздын эсесине биз баарыбыз ушинтип эсен аман баардыгыбыз бала чакаларыбыз менен жүрөбүз, Аллага шүгүр. Тогуз балаңыз болсо, тогуз баладан канча небере, канча чебере, апа. Барыңыз, сиздин барыңыз биздин байлыгыбыз. Өмүрүңүз узун болсун. Вай. Азамат, кол чаап коебуз да. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, аты ким эле? Эжебиздин аты ким эле? Калыс деген кызы менен байланышты. Абдыразагыман сүйлөйбү? Мынакей, Абдыразагым дагы сүйлөйбү дейт. Мынакей, Абдыразак деген кимиси болот? Мына, ояка. Эң кичинекей кызы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр мынау чыгыпты да, менин уулум. Мынакей, экинчи кызынын баласы, небереси, мынакей, жакшынакай болуп туруп. Мына, аты ким? Кылычбек. Кылычбек небереңиз, мынакей, сиз менен сүйлөшөм деп атат. Кылычбек апа. А? Кылычбек? Жок. О. А, баракалла. А. Кудай айтканын кылсын. Жанып жүрө бериңиз. Эч качан жылмаюу жүзүңүздөн кетпесин. Уул кыздарыңыз, неберелериңиздин, келиндериңиздин урматында. Майли, балам. Рахмат. Көрүп. А. А. Көп жактан оорубаң, тайне. Оптун, сен эм жакшы жүр, оорубай жүр, балам. Небереси. Оорубаң, тайне дейт. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мен Кылычбек. Баккан беле ушул неберелерин энебиз өзүндү баккандай турабы? А энебиз неберелердин баарын чоңойтtu да. Мисалы, баардыгына, мына, урматтуу көрүүчүлөр, Бишкек шаарынан чалып аткан ушул Кылычбек дедиңизби? Мен уулум, чоң уулум. Чоң уулу, энебиздин небереси куттуктады. Биз азырчы гана кийинки сөз. Кийин жаңы. Келиң, эмени, эже, эне деп коем да, эне дей берип, баарыңыздарды эне деп калыпмын. Гана сиз кимиси болосуз? Мен кичине келини болом, колундагы. Колундагы келини. Канчага чыгарам деп турасыз, кудай кааласа, эне? Буюрса, 100дөн ашырабыз да. Канча цифрасы барбы? 100дөн нары, 109, 119, 139? Буюрса. 110. Ооба. Кудай кааласа. Мына, келгениме 18 жыл болду. Энем менин мына өз кызымдай эле болуп, өз кызымдай эле мамиле кылам. Мына, бир кесиптешим дагы көрүп калып, энеме кылган мамилемди көрсөтүп, эле жүгүрүп кирип эле апама сүйлөгөндөй эле эме кылып сүйлөсөм, ай, силер ушундай мамиле кыласыңарбы дейт анан. Бир чети дос, бир чети сырдаш, бир чети ушундай апа, э. Эме кылып, өзүнүн кеңешин берип, мына, бир жыл Россияга да бардык да, анан жөнөтүп атканда, балам, ынтымактуу болуп иштеп келгиле, а экөөң деп ошентип жөнөткөн да, эсимден кетпейтчи. Ошентип баары ынтымактуу, күйөөм экөөбүз иштеп келдик. Кайнем мына өзү үйдү курганда да өз эмгеги, күч, биз акча тапканыбыз менен кайнем бул жерде устага. Усталарды карап, мамиле кылып аларга. Биз келсек, уже адам жашай турган кылып бүтүрүп коюптур. Келип эле анан кичине той кылып, ошо кайнем, кайнатам бар да, эме кылды, бата алып берди аксакалдардан. Мына, Кудайга шүгүр, мындан да көп жашаңыз, эне, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым биздин төрүбүздө балпылдап жүрө бериңиз, оорубаңыз. Энебиз кайсы тамактарды сүйүп жейт? Энебиз көбүнчө жумшак кылып, ак аш кылып бер дейт, анан шорпо кылып берем. Айткан айткандай болот. Ооба, кылып берем, ооба. Сурап турам дайым оокат кылганда, эмне тамак кылып берейин, эмне жейсиз деп сурап турам. Анан кээде кылып бер дейт, кээде анан өзүңө карап кыла бер деп ошентип коет. Анан өзүм дагы карап, бир күчтүү тамагыраак болсо, андан кийин жеңилирээк тамак кылып, ошентип диета кылып карап атабыз. Кудайга шүгүр, жакшы. Канткенде кайнене картайбайт? Кимден көз каранды деп ойлойсуз? Эми биз Өмүрлөрү узун болот. Тамак ашын карап, эме кылып карап атабыз эми колдон келишинче. Келиндерге сиздин кеңешиңиз да? Келиндерге, кайненени сыйлаш керек. Кайнени сыйласа, анан өзү да сый көрөт. Балдарды тарбиялабаш керек, биз өзүбүз көрсөтүшүбүз керек да ошо балдарга. Өзүбүз ошо кылган ишибизди балдар бизди көрүп үйрөнөт экен да: энеге кандай мамиле кылыш керек, жолдошко кандай мамиле кылыш керек, бир туугандар менен кандай болуш керек бүт. Анан бизди көрүп балдарыбыз тарбия алат экен, өзүбүздү көрүп. Мына, Кудайга шүгүр, баары эле балдарымды да айтат, өзүңө окшоп шыпылдап турат, баары жок дебейт, сурашат, баары эме кылышат деп. Эне, кичинекей келиниңиз кандай келин? Жакшы. Мактай бериң, мынакей, сизди угуп атат. Мага аш тамагымды жайда берет, эмне десем, ошону кылып берет, карайт да. Эшикке алып чыгат, үйгө алып кирет, төшөгүмү оңдойт. Ушу карайт да мени балам. Ай, рахмат. Кана эми, мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына көп жыттап коебуз, мына келин эмес, кызга айланган эжелерибиздин дагы сөзүнө сиздерди Көп жашаң, 100дөн ашып. күбө кылып атам. Кол чаап турабыз, кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Ай, азаматсыздар, азаматсыздар. Же, коңшулар, келе бериңиздер, сразу келип эле бир эки ооз сөз сүйлөп кайта бересиздер. Энебиз атайын күтүп атат сиздерди. Улуу башын кичүү кылып, урматтуу көрүүчүлөр. Москвадагы. Москвадагыларга, ооба, келиңиздер, мына. Сөз, мына ошо баягы кайнесиге белеп жөнөтүп берген Питерде менин чоң кызым. Мынакей, чоң кыз экен да. Салон кулду болсун. Коңшулар экен булар, коңшулар келип, бакашка келип, бүгүнкү элибиздин жакшынакай туулган күнүнө күбө болуп жаткан учуру бир эки ооз сөз кошуп коет окшойсуздар. Бир аз күтүп турасыз, эже, бир мүнөт, бир мүнөттөй күтүп турасыз, кошуналар келип калды эле. Келиңиз, кана, бир эки ооз сөз энебизге. Мына ушу чоң энемдин жашыга жетели, биз заман ушу немелер кулду болсун, бактылуу неме болуп өмүр сүрө берсин. Биз бактылуу болобуз, биз дагы бактылуу чоң. Айтканыңыздар келсин да. Кана, ооба, сиз да бир эки ооз сөз. Омин, ушу Алла Таала Мариптин үй бүлөсүгө барака берсин, сүннөткө тургузган баласы чыныгы мусулман болсун. Ушу баардыгыбыз кошуна колоңдор ынтымакта жашап жүрө берели. Мен айтканыңыздар келсин, кол чаап коебуз ушу кошуналардын сөзү үчүнчү. Аман эсен болуңуздар, айылыңыздарда ушундай касиеттүү эне бар экен, сыймыктаныңыздар. Кана эми, мынакей, Ажар эжебиздин эң чоң кызы болобу ушунда? Эң чоң кызына сөз берели, урматтуу көрүүчүлөр. Атайын каяктан чалып атат бул? Питерден. Санкт Петербург шаарынан чалып атат, мурдагы Ленинград шаары. Энебизди куттуктайм деп даярданып аткан чагы. Келиңиз, эже, сизге сөз кезегин берип атабыз. Бүгүн ушундай шаңдуу күн, ушундай маанилүү күн. Мен болсо аккыз энебиздин алдында отурам. Бүгүн туулган күнүнүн урматына арналган иш чарага сиздин бир жүрөктөн чыккан каалоо тилегиңиз. Кандайсыз, кайне, жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы дейт. Жакшы, жакшы. Толкунданбай жакшы сүйлө. Байрамың менен куттуктайм туулган күнүңүз менен, кайне. Байрамыңыз менен, туулган күнүңүз менен куттуктайм дейт. Майли, баракалла, рахмат. Запар менен сүйлөп калды. Дайыма биздин бактыбызга бар болуңуз. Биздин бактыбызга бар болуң дейт. Силер бар болгула, бар болгула. Үйдүн өчпөгөн шам чырак болсун, кайне. Ушул үйдө өчпөгөн шам чырак болуң дейт. Эй, жөн сүйлөгүн да. Ыйлап атат да, ыйлап атат, сүйүнүчтүн көз жашы да. Бечара балдарым, а. Келем. Сүйлө, сүйлө. Бол, сени карап турат. Майли эмесе, урматтуу келген меймандар, менин чоң кызым ушул тайнесиге белек жөнөткөн эме бул. Кандай белек эле, эже? Баягы шакегин таккан. Ошол, ушулар эми толкундануу менен сизге жакшы сөздөрүн жеткизе албай атат. Ушул үйдүн шамчырагы болуң дейт, эч качан өчпөң дейт. Бичара. Биз баргыча туруп туруң, 100 жылдыкты дагы кошо белгилейли. Майли. Тайне дейт, бар болуң дейт. Баракалла. Азамат, кол чаап Мына, мен коебуз. силердин атыңардан тайнемди өп коеюн. Мынакей, энебиздин атынан жашынап туруп өп коюп аткан учуру. Мына, Москвада чоң экен бул. Баласы болуп. Эң чоң бала. Эң чоң баласы, урматтуу көрүүчүлөр, уулдардан эң чоң уулу агабыз азыр Москвада экен, аккыз энебизди куттуктаган атат. Ассалому алейкум, кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы? Москва тынчпы? Кудайга шүгүр, өзүңөр тынчпы? Тынч, Кудайга шүгүр. Ооба, мен азыр ушул сиздин бул дүйнөдөгү эле эмес, эки дүйнөдөгү бейишиңиздин алдында турам. Жакшы бир сизден куттуктоо болсун. Эң чоң балаңыз менен сүйлөшүп коюңуз, эне. Не дейт? Абдыразак аке менен сүйлөшүп коюңуз. Москвадан. Абдыразак аке Москвадан. Айланайын, айланайын, бактылуу болуң, узун болсун. Баары тынч болгула, балдарым. Жакшы, жакшы. Өмүрүңүз узак болсун. Биздин үйдүн төрү болуп, алпайып отура бериң деп. Небере чеберелерге баш көз Кудайым ден соолук берсин баарыңызга. Тынч болуңуздар, майрам. Жакшы көрөбүз, апа, сизди. Ой, силер тынч болгула. Мухаммед келин, сай-сара болуп, тынч жашагыла, балам, өмүрлөр узун болсун. Улар жумушка кетти де, мен дагы талаада жүрөм азыр, анан жаңы немеге. Өзүңүздү көрсөтсөңүз, эч көргөзмөй, апа. Мындайраак кыла бериңиз, энебизди көрсөтүп койсоңуз. Кандай көрсөтсөм? Азыр мынакей энебизди көрсөтүп коелу. Ооба, мына жерден неме болуп калыптыр да. Мынакей, энебиз көрүндүбү? Энди көрүндүбү? Сен? Мына, энди көрүндү, мына, топ-тунук болуп, мына. Ой, отурабыз тынч. Өзүңөр тынчсыңар. Неберелерге, чеберелерге баш көз болуп жүрө бериң ушинтип алпайып. Ой. Кудайым ден соолук берсин. Мейли, силерге узун өмүр берсин, ден соолук берсин, тынч болгула, балам. Майли. Майрамды жакшы өткөрө бериңиздер, апа. Рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, эң чоң уулу Абдыразак акебиз менен байланыштык. Сиз дагы аман эсен келип алыңыз. Энебиз, биз азыр жанында отурабыз, бакубат, күлгүчтүү бойдон жүрөт экен. Демек, 100 жаштык торпону тоюнда дагы кудай буюрса чогуу болобуз деген ойдобуз. Рахмат, энелерим. Рахмат, рахмат. Бала чакаңар менен тынч болгула, Кудайым ден соолук берсин. Рахмат, аба. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң чоң уулу менен байланышып алдык. Бишкектеги эң кичинекей кызы, тогузунчусу. Мынакей, эң кичинекей кызы, тогузунчусу дейт. Мынакей, эрке кыз экенсиз дагы эле, эркелейсизби энебизге? Болуптур, майли, рахмат. Энебиз менин маңдайымда отурат. Бүгүн туулган күнүнө ушунчалык сүйүнүп, кубанып отурат. Сиздин бир жакшынакай куттуктооңуз, биз болсо сиздин ар бир куттуктооңузду жазып атабыз. Мынакей, эң кичинекей кызыңыз менен сүйлөшүң, эне. Бишкекте Жазгүлбү? Жазгүл. Саламатсыздарбы, апа, кандайсыз, жакшысызбы? Тынч отурасызбы? Балдарыңыз барбы, үйүңүз толуп калдыбы? Кудайга шүгүр. Жакшы болсоңуз эле болду. Майли. Оорубаңыз, узак өмүр сүрүңүз, апа, ден соолукта болуң, арабызда ушинтип ойноп күлүп жүрө бериң, апа. Майли, балам, сен хам тынч бол балдарың менен. Биз да тынч, биз да жакшыбыз. Оорубаңыз, жакшы жүрүң, апа. Эң башкысы оорубасын эле да. Мисалы үчүн, эң кичинекей сөзүнүн, кызынын сөзүнө ортоктош болдук. Майли, рахмат. Салам баардыгыңыздарга. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, эми биз эмне үчүн ар бирине, мисалы, орун берип, сөз берип сүйлөтүп атканбыз? Себеп дегенде, бул тарыхый тасма, үй бүлө үчүн эң чоң таберик, бул чоң белек, бул баа жеткис белек. Бир күн келет, ушул миллион еврого да сатып албай турган учур келет мына ушундай элестерди. Ошон үчүн эми мынакей, азыр баардыгы сүйлөп бүткөндөн кийин, албетте, кийинки кезек ушу неберелерине берели. Неберелери да жакшынакай өздөрүнүн тилек максаттарын билдирсин гана. Саламатсыздарбы! Мен Москвадагы Калыс деген кызынын кызы болом. Тайнемдин туулган күнүнө карата биз кечээ Москвадан келгенбиз. Ушул жерге келип, мына сиңдим менен бирге апамдын ордун басып катышып кетели деп, тайнемди куттуктап, тайнемдин өмүрү узун болсун, көп жашасын, биздин бактыбызга дайыма бар болсун. Ушул убакка чейин канча жолу келбейли, тайнемдин үйүнө тапкан тутканын баарын топтоп бизге салып, ушул неберелерим жесин, неберелерим кийсин деп баарын берет болчу. Азыркы убакта деле ошол, биз канча келбейли, бизди эч кетпейт. Ошол үчүн дагы тайнебизди өтө катуу жакшы көрөбүз. Эки күнүбүздүн бири тайнемдин үйүндө, бири өзүбүздүн үйүбүздө жүрөбүз. Бизди, билбейм, тайнемди экинчи апамдай эле көрөм. Азамат, кол чаап коебуз, сонун сөздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, мына кийинки куттуктап койчу гана. Тайне, туулган күнүңүз менен. Тайне, туулган күнүңүз менен. Рахмат. Азамат. Урматтуу көрүүчүлөр, неберелеринин сөзүнө ортоктош болдук. Экинчи уулу Бишкектеги акам. Бишкектеги. Урматтуу көрүүчүлөр, эми көпчүлүгү бул азыркы учурда сюрприз болгондуктан, мисалы, бул жака келе албай калышты. Энебиздин бүгүнкү иш чарасына келип куттуктап атабыз. Ага экинчи уулу катары Эркин деп айтып атат сиздин атыңызды. Эркин эке, биз сиздин бейишиңиз болгон ушу энебиздин маңдайында отурабыз да, сизди ушу кулагын түрүп, менин балдарым мына ушул күндөрү кандай жүрөктөн чыгарып сөздөрдү айтат болду экен деген. Максатта отурат да, сиздин бир жакшынакай куттуктооңуз энебизге болгон. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, туугандар. Апаке, бүгүнкү майрамыңыз менен куттуктайбыз, апа. Ден соолукта болуң. Эркин акам Бишкектен. Ооба. Неберелериңиздин, чеберелериңиздин, кийбирелериңиздин жакшы күндөрүн көрүп жүрө бериң, апайым. Майли, баракалла. Аман болсун, тынччылык, туугандар баары аман эсен. Төрдүн көркү болуп жүрө бериң, апа. Майли, жакшы болгула, жакшы жүргүлө силер эми неберелериң менен тынч болуп болду эми. Рахмат. Мынакей, экинчи бул Эркин аке өзүнүн сөзүнө күбө болду, урматтуу көрүүчүлөр. Эми сөздүн калган бөлүктөрүн бергиле неберелерге, келсеңер, кана, бергениңерчи. Алибек. Неберелер бир аз уялышып, бир аз тартынып аткан чагы. Эне, эми мынакей, баардыгы сүйлөп бүтүштү да, сизден бир жакшынакай ыр күтөбүз. Эми бир жакшынакай ырдап бериң. Эми сиздин ырыңыз сабак болсун кийинки муундарга, балдар, кыздарга таберик болсун. Эмнени ырдасам экен эми? Ушу сизди кыйын ырдайт дешти да, ошого бир жакшы бир ырдан тартуулап берсеңиз. Акам али сүйлөйм деп атат мунун ичинде. Оймонуп оюп отурсам, балдарым үйүн толтурсам, балдарымдын үйүндө чоң эне болуп отурсам, сайман сайып отурсам, кыздарым үйүн толтурсам, кыздарымдын үйүндө тайнебил болуп отурсам. Ошону айтам да, балам. Ай, рахмат, кол чаап коебуз энебиздин жакшы ырыначы. Бул ыр, эне, сиздин ырыңыз алыста жүргөн балдар, кыздарыңыз ушу угуп калса, ушу кусалыгын жазчу бир жакшынакай бир белек болот да, эне. Ошон үчүн ушинтип суранышкан. Азыр дагы бир кызыңыз болобу? Бишкектеги жаңы акамдын аялы, экинчи келин. Эркин агабыздын аялы экен, Эркин агабыздын аялы. Келиниңиз болуп калат ошондо. Келиниңиз Чынара деген келиниңиз менен сүйлөшүп коюңуз мынакей. Менин маңдайымда сиздин дагы, мисалы, бешиңиз отурат, сиздин дагы апаңыз болуп калды, апаңыз отурат деп коюп, бир жүрөктөн чыккан каалоо тилектерди билдириңиз. Мына. Чынар жеңем. Чынар жеңем. Жакшы, жакшы, отурам. Юбилейиңиз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ошо сиздин төрүңүздүн көркү болуп жүрө бериң. Майли, балам. Куттуктайбыз. Жакшы, жакшы уюштурупсуздар. Тынч болуңуздар. Алинур, привет, эне деп кой. Привет деп кой. Майлан эне, жакшы туруңуздар, жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, эми бака шака улам бири реалдуу келип куттуктап аткан чактары, бири ушул видео чакыруу менен атайын телефон аркылуу куттуктап жаткан чактары. Ак кыз энебиздин бир тууган бөлөсү дейт мынакей. Келдим успейт кылып. Жакшынакай бир куттуктооңуз. Кандайсыз? Тынчпысыз? Өмүрүңүз узун болсун. Ушундай мынау кыздарыңызга, балдарыңызга эркелеп, бир жакшына тиладай болуп отура бериң. Майли, майли. Азаматсыз, азаматсыз, кол чаап коебуз да. Ушундай жакшынакай каалоо тилектерди. Ал арада биздин ушул топко бир жигиттер келип кошулду. Өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Бүгүн энебизди мактайбыз, бүгүн энебизди даңктайбыз дегендей. Мен Аширбаев Жолдарбек, энем бүгүн туулган күнү. Энем туулган күнү кут болсун. Көп жашасын, 100гө кирсин. Эне көп жашап, биздин тойлорду көрүп, ушинтип жүрө бериң, жыргап. Көп жашаң, эне. Ай, азамат, азамат, кол чаап турабыз да, кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Ошондо мына ушулардан, ушулар бар үчүн энебиз картайбайт да, Кудай кааласа. Кана? Мен Аширбаев Курманбек, мен экинчи небереси болом. Бүгүн энем өзүнүн майрамы, өздүк майрамы, туулган күндөрү кут болсун, көп жашасын. Ар качан тойлордо баркырап, жаркырап жүрө берсин, биздин тойлорду көрсүн. Тойлордо эле аз калды, Кудай кааласа. Туулган күнүңүз менен. Азамат, азамат, кол чаап коебуз мынакей. Ак кыз энебиздин өзү сары майын берип, каймагын берип баккан неберелердин сөзүнө ортоктош болдук. Бар болуңуздар. Батасын алып атасыздарбы? Ооба, батасын алсаңыздар, эч качан кем болбойсуздар, кудай кааласа. Кандай, жүрөсүңөрбү, дамды бана? Бүгүн бир куттуктап, жакшылап сөз айтуучу күн да. Энебиздин туулган күнүнө карата. Омин. Келбей кетпесе өтпесин. Аштарга, баштарга барака берсин. Уулунун урматын көрсүн, кызынын кызматын көрсүн. Небере чеберелерди көрүп, дайыма жакшылык күндөрдө, тойлордо жаркырап жүргөнгө насип кылсын. Асманыбыз ачык болсун, заманыбыз тынч болсун, түрлүү-түрлүү медеттен, түрлүү-түрлүү кысыктардан Аллахым сактагын. Дайыма жакшылык күндөрдө ынтымактуу болуп, ушинтип шаркташып, тойлордун үстүндө отурганга насип кылсын Аллах. 1000 жылдык кудагай болот экенсиз да, 1000 жылдык. Кудай адам болот. Апа. Эже менен ушу жездем экөө дайым ушу балдардын жакшылыктарын көрсүн, небере чеберелерди көрүңүздөр, жакшылыктарда катташып жүрө берейли. Омин, айтарыңыздар келсин. Сизге кат кеп эле коеюн а. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр мынакей торт дагы бар эле, албетте. Торттун сыртын көрсөтүп койсоңуз, мына мен сыртын окуп коеюн. «Алтыным апам, туулган күнүңүз менен» деген торт дагы бар эле. Мына ушу энебизге тапшырып коелу. Мына бир эмес, эки торт экен, эгиздей болгон. «Алтын апам, туулган күнүңүз менен» деген. Туулган күнүңүз менен, апа. Кол чаап коебуз а, жакшылап алып туруп, мына тапшырылып. Туулган күнүңүз менен, эне. Тортуңузду. Мынакей жакшынакай набат чай менен, ысык чай менен энебиз анан жеп коет а. Өмүрүңүз ширин болсун. Ооба. Узун болсун, бактылуу болсун. Шулар жакшылык көрүп, мен шулардын алдыга кирейин, балам, бактылуу болсун. Мен айтканыңыздар келсин да, ушундай батадан өткөн белек жок бул дүйнөдөчү. Ишке кирип. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр эми өтө маанилүү деген адамдардан интервьюну алып бүттүм, чынын айткандачы. Азыр эми ичкериде бир эки кошуна отурат дейби. Кошуналардан интервью алып келип туруп, анан энебиздин батасын алып жыйынтыктайын. Себеби бир сааттан ашык убакыт ушу энебизди мактай берип, бирок эч качан ушул финишке жетүү мүмкүн эмес да, мүмкүн эмес. Аны мисалы бизге чейинкилер дагы, бизден кийинкилер дагы жете албайт эч качан. А биз бирок болгон аракетибизди көрө беребиз, энелердин көңүлүн көтөрө беребиз, сүйүнтө беребиз. Мына ушу менен барабыз, эне, чынын айтканда. Азыр эми, эне, уруксат берсеңиз, биякта бир алыскы туугандан жакын кошуна деп коет да, ушу кошуналарыңыз келип чогулуп алыптыр, ошону барып интервью алып келейин. Ага чейин сиз жакшы бата даярдап туруң, а, батаңызды. Болуптур, майли. Урматтуу көрүүчүлөр, кеттик анда, жүрүңүздөр. Мен барып туруп кошуналардан бир аз интервью алайын дагы. Кошуналардан, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Экөөсү сүйлөңүздөр, сүйлөдүңүздөр а. Мына ушул жогоруда турган агабыздан интервью алайын. Ооба, бүгүн ак кыз энебизден туулган күнүнүн урматына бир интервью чогултуп жүрөбүз да, бул ушул үчүн. Туулган күнүнүн урматына. Туулган күнүнүн урматына, ооба. Анан Ким ушул туулуптур? юбилейлик ак кыз энебиздин туулган күнү, 93 жаш, ооба. Ооба. Чакырган элем. Ошого өзүңүздүн каалоо тилегиңиз. Мына ушу коңшулардын атынан, өзүмдүн атымдан, ушу эжебиз десек эм болот, жеңебиз десек эм болот. Юбилейлик күнү куттуу болсун. 93 жылдык жашы куттуу болсун. Дагы Көп жашап. көп жашасын. Балдардын тойлоруну, неберелерин, чебере, кийберелеринин тойлорун көрсүн. Чын ден соолук каалаймын. Рахмат, рахмат. О, мен Амин. айтканыңыз Аллаху келсин. акбар. Курманжан таткадай болуп жүрө. Ушул абал жакка өткүзүп бересиздер а мени. Бир 2 мүнөттөй сиздерди бара кетишке салам, бирок энебизде жакшынакай маекти алабыз. Агаларыбыз кирип эле сүйлөп койгон. Эми менин кааларым бир жагы мына Сүйнөкө сүйлөгөндөй эле, коңшубуз, мына баардыгыбыз, ар апабыз, мындайча айтканда, жалпак баардыгыбыз бир чогуу. Менин кааларым мына ушу каарыганда эң бир жакшы бактылуу карыя жаштар дагы мындан дагы көп жашасын дагы, балдардын, небере чеберелердин жакшылык күндөрүн көрсүн эле. Мына ушинтип качан болсо ак дасторкондун үстүндө бизге аксакал болуп жүрө берсин. Менин кааларым ден соолук, баардыгыңыздарга, үй бүлөңүздөргө аманчылык, эсенчилик. Мен айтканыңыздар келсин. Эми жаштар жакка өтүп барайын а, ушу жаш кошуналарыма дагы бир эки сөз берип коеюн. Эки эле ооз сөз, мындай каалоо тилек. Чоң энебиздин 93 жашы куттуу болсун, дагы ошончо жаштарга 100гө чыксын. Баласынын сүннөтү дагы, куттуктайбыз. Мусулманчылыгы боюнча баардык коңшуларыбызга аманчылык, тынччылык, кыргыз элибизге тынччылык болсун. Ошол, амин. Мына энебиздин жашына жетели, а биз дагы, мындай кааласа. Ана кийинки агабызга келип бир аз сөзсүз тартылат, бир эки ооз сөз, бир каалоо тилек. Энебиздин жашына жетели. Ошо энебиздин жашыбызга жетели биз анан. Ошо дагы 100гө чыксын. Ошо неберелеринин оозуларын көрсүн. Ошентип бактылуу эме болуп отура берсин, а. Амин, а. Тойлордо жолугайлы, кудай кааласа. Бар болуңуздар, а. Аман эсен болуңуздар. Мынакей. Ооба. Абабыз да келди, ушул айылдын аксакалдарынын бири окшойт, а? Бул ажы. Бир тууган. Жок, амин. Биз аксакал дейбиз, келатабыз. Жок, амап келип, жакшы. Аксакалыбыз деле. Аба, кандайсыз? Жакшы отурасызбы? Күнү күчтүп отурасызбы? Бул мен журналист Өмүрзак деген. Энебиздин 93 жашы менен куттуктап жүрөбүз, маек алыпчы. Сизден бир жакшынакай каалоо тилек. Ак кыз энебизге болгон. Ай, жакшы, жакшы. Рахмат, балам. Мына ушу биздин эжебиз 90го кирди. 93гө кириптир. 93гө кирдиби? 93гө кирген болсо, Кудай бериптир. Эми бала чакасы кыздарынан кызмат көрсүн, уулдарынан урмат көрсүн, дагы жашай берсин, ден соолугу чын болсун, оорубай, сыркабай. Ана ушу балдарынын күнүн көрө берсин. Амин. Ушу жакшылык күндөр боло берсин. Неме максат кылса, максат талабын Алла берсин. Амин. Мен айтпаңыздар. Эми жакшы отура бериңиздер, а? Кенен чонон бауырашып дегендей. Өзүң эми отур. Азыр мен энебизден бата алып алайын, эми барыңыздар чогулуңуздар. Келиндердин баары чогулсун, неберелердин баары чогулсун. Энебиздин батасына бир жакшынакай кылып туруп конок берели. Бияка келгенче сүйлөп кире берсин. Кошуналарга айтып коюңуздар. Бир ооз каалоо тилек айтканча кете бересиздер, кире бересиздер, а? Энебиздин туулган күнү бүгүн. Эже, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Отурасызбы даамдуу майрамыңыз менен? Ой, эми туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Бактылуу болуңуз менен. Отурасызбы даамдуу? Каалоо тилек айтканча өтүп кете беребиз. Кандайсыз? Кандайсыз? Жакшысызбы? Апамдын коңшулары. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, коңшу алыскы туугандан жакын кошуна деп коет. Ошон үчүн мына ушулардан артык адамдары жок болсо керек энебиздин, а? Көп жашаңыз, э? Майли, рахмат. Апам жашын берсин. Айшине, көп жашаң, өмүрүңүз узун болсун, ден соолукта болуң. Балдарыңыздын озурун көрүң, Курманбектердин тоюн көрүң. Азаматсыздар, азаматсыздар. Мынакей, ойбо, сарпайлардын улуктары келе жатат го бу жерде, улуктары, куруктары. Көп жашаң. Курукка отурдуңар го. Мен бүгүн апам оң жагында турам дейм да. Кошуналарымдын сөзүнө ортоктош кылып атам, урматтуу көрүүчүлөр, кур келбей сарпай тапшыруу дагы азыр эми жүрүп кетти. Келиңиздер, кана кошуналар, келе бериңиздер. Жаш кардыбай келе бериңиздер бул жака. Бир ооз жакшынакай сөздөн таштаганча. Ушулар эми бар жакшы. Кошуналар энебиздин ар түрдүү экен да, карысы да бар экен, жашы да бар экен дегендей, э? Мына отуруңуздар. Ким калды дагы сүйлөй турган? Кошуналардан баары сүйлөп бүттү окшойт, а? Келиңиздер эми, кыздар, балдар, чогуу чогулуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эне, эми мына той баштап жибердик да, эми калган катканына мына ушул сиздин өзүңүздүн бизге эң маанилүү берген батаңыз керек, эне. Ушу батаңызды берсеңиз, анан кийин туулган күндү баштап жиберейли. Кана, омин. Амин. Кудайы бактылуу болгула. Өмүрүңөр узун болсун, сапарыңар беказар болсун. Дүйнөдө тынчтык болсун, дасторконуңуз нанга толсун. Бала чакаң баардыгы эсен болсун, коңшу колоңдорун баардыгы заманыбыз тынч болсун, нан көп болсун, балам тынчтык болсун. Амин, амин, амин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей бүгүнкү энебиздин кыздар балдары тарабынан уюштурулган ушу менин энем программасында жыйынтыкталды. Эгерде сиздердин да ушундай Бейиштин образындай апаңыздар, атаңыздар болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Пайгамбарыбыздын улуу осуяты менен ар дайым жыйынтыктайм: ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы дейт. Сиздерге Аллахым ыраазы болсун. Жакшы туруңуздар. Омин, омин, омин. 100 жылдык тоюна да келели, кудай кааласа. Насип кылсын, айланайын. Омин, айтканыңыздар. Бар болуңуздар, аман эсен болуңуздар, тынч болуңуздар, тынч болуңуздар, аман эсен жүрүңүздөр. Ат арытып келгениң үчүн, биздин сөзүбүздү жерге таштабаганың үчүн, сен дагы ушул күлүңдү чапкылап, ушундай энелердин дубасын алып, көп жашап, Алла ыраазы болсун, ушулардын жашын берсин, эч качан оорубай, элдин кызматында жүгүрүп, ойноп күлүп жүрө бергин. Рахмат, эки дүйнө кем болбой. Бар болуңуздар. Программа жактыбы? Жүдө жагат да, жагат да, зор. Балам, жакшы күндүк чулдап, ойноп күлүп жүрө бер, балам. Элге кызмат кылып, заманыбыз тынч болуп, ойноп жүрө бер, оорубагын, балам. Мен Максатыңа жет. Айтканыңыздар келсин, урматтуу катышуучулар, урматтуу акыз эне, көп жашаңыз. Рахмат сизге дагы.